Кутман күн, урматтуу көрүүчү. Сиздер менен Кайрат Doğru Life Media каналы. Бул сапар биз кереметтүү Түркияга бет алдык. Стамбул, Анкара, эски шехерде. Биздин мекендештердин жашоосу, Ийгиликтери тууралуу. Кыялымдагы Түркия теледолбоорунда. Авангард стиль. Надежность, качество, комфорт. Авангард стиль, когда выбор очевиден. Саламатсыңарбы, урматтуу биздин көрүүчүлөр? Өлкөбүзгө өз салымын кошуп келген биздин мекендештерибиз, биздин кыргыздардын ийгиликтери тууралуу көрсөтүү Кыялымдагы Түркия долбоорунда. Сарыгулов Айбек Жамангулович 1973 жылы 3 июлда Ысык-Көл облусунун Тосор айылында төрөлгөн. 11 туугандын 6-чысы. Айбек Сарыгулов биринчилерден болуп, мамлекеттер аралык келишимдин алкагында Түркияга окууга кеткен кыргызстандыктардын бири. Кыргызстан Түркия достук жана маданият коомунун ардактуу ардагери. Чет өлкөдөгү, тагыраагы Түркиядагы кыргызстандыктарды бириктирүүгө активдүү катышып, Кыргызстан менен Түркиянын ортосундагы кызматташтыкты өнүктүрүү боюнча күч аракеттерин жумшаган. Маданий жана экономикалык иш-чараларды байма-бай уюштурган, эки мамлекеттин ортосуна көпүрө болуп келген белгилүү коомдук ишмер жана меценат. 1992 жылы Кыргызстандан кеткен мекендешибиз учурда Түркияда отурукташып, Дамла Транс, UBS Транзит, Керемет Тур жана Булак Карго компанияларынын негиздөөчүсү жана жетекчиси. Үй бүлөлүү Гүлмира Сарыгулова менен бирге 4 баланы тарбиялап келишет. Кыялымдагы Түркия теледолбоорунун негизги идеялык шыктандыруучусу жана башкы демөөрчүсү. Ошо 92 жылы келгенде чөнтөгүмдө $5 акча бар эле да. Чыгыш менен Турциянын ортосун Кыргызстан аркылуу байласак деген негизги максаттардын негизинде ошондой бир фирмалар түзүлгөн. Планымда саясатка аралашуу такыр жок. Балким бир 10 жылдан кийин бир. Ар бир торпокко жанакы акча берет. Сүйүнчү деп койгондочу. Турцияда кызык нерсеси, кочкордун баасы баа, койдун баасы баа эмес да. Бара турган жерибиз баары Кыргызстанда. Иш сапарыбыздын акыркы күнү Э5 шоссесиндеги Түркиядагы Эрегли Мармара деңизинин түндүк жээгинде Стамбулдан 90 чакырым батышта жайгашкан Айбек мырзанын фермасына бет алдык. Ал ортодо каарманыбыздын жубайы Гүлмира айым бизди күтүп тургандыктан алгач биринчи эле дачага жөнөдүк. Жайдын күнү үй бүлөм полнушу биякта. Жайдын күнү 3-4 ай биякта болушат. Мен болсо 6-чы дем алыш күндөрү 5-чи күнү келем, 1-чи күнү кетем ушундай да. Айдоочу 19 жылдан берки доосу Сулейман Бей бизди кылдаттык менен Мармара деңизин бойлой алып бара жатты. Мен өзүм машина айдай албайм, айдабайм дагы. Билесиз да бирок айдаганды? Айдаганды билбейм. Айдаганды билбейсизби? Машина айдаганды билбейм. Жолдо Айбек мырза алгач Касым Тыныстанов атындагы Ысык-Көл мамлекеттик университетине тапшырып, 1 жылдан кийин Түркияга жолдомо алган 13 студенттердин катарына кирип, туулуп өскөн айылын сагынып, куса болгон учурларын эске салды. Биягында карасаң, тоолуу болуп турат да. Анан биягын карасаң бизде көл го. Мында айылга баратканда биягында тоолуу болуп турат, тоңдон өтүп баратканда биягын көл. Анан автобуста кетип баратам, биягымда карасам биздин жерлер окшоп кетип барат. Солду карагым келбей, ыйлап мындай. Эми азыр эмеге келдик, биздин дачага. Стамбулдан 90 километр. Текирдак деген областта Yeni Çiftlik деген айылдын ичинде ошо Каптан жаңы ферма деп аты болот. Каптан Life деген городоктун ичинде дачабыз. Бул жак жарымы. Жасанып турдуң беле? Бул маекте каарманыбыз алдыга койгон максаттары, сунуштары, ишмердүүлүгү жана келечектеги өзүнүн саясаттагы орду тууралуу өз пикирин айтып отурду. Бейпил, позитивдик жагдайда биз өзүбүздүн мекендешибиз сиздер менен жолугушуп турганыбызга абдан кубанычтабыз.
30 жылдан ашык тарыхы бар Пирамида телеканалы менен кызматташуу менен бирге сиз жаштарга деги эле чет өлкөдөгү бардык биздин көрүүчүлөргө өзгөчө дем күч стимул берип жатканыңыздарга ошондой эле эки мамлекеттин ортосуна көпүрө болуп бергениңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Айбек мырза, айтыңызчы, сиз өзүңүздү ийгиликтүү адаммын деп эсептейсизби? Өзүмдү ийгиликтүү адаммын деп эсептейм ооба. Ар бир адам өзүн ийгиликтүү адаммын деп эсептеш керек да. Антпесе жашоо мындай маңызын кетирип калат да. Ар бир адам өзүнүн күнүмдүк жашоосунда дагы ийгиликтүүмүн деп эсептеш керек да. Ошондо дагы көбүрөөк ийгилик жаратылат. Мен ийгилигим жок деген адам мындай жакшы нерсе жарата албайт болуш керек. Ошон үчүн ар бир мындай адам бир аз оптимист болуш керек да. Максаттарыма жеттим деп эсептей албайм. Максаттарыма эми адам өмүр өткөнгө чейин бир максат коюп жашаш керек да. Дайыма алдыга умтулуш керек, дайыма бир максаттарды коюш керек, жаңы максаттарды коюп келиш керек. Ошондуктан мен баягы бир максатыма жеттим деп эсептей албайм. Анткени дагы көп максаттар бар да. Дагы жүзгө чыгыш керек дегендей максаттар бар дегендейчи. Ушул деңиздин жээгинде эс алып жүрүп эле мындай көргөн нерселеримден анча мынча идеялар бар. Мисалы үчүн бизде Тосор коому деп коомубуз бар. Тосор айылынан сыртка чыгып кеткендердин түзгөн Тосор коому деген коомдук уюмубуз бар. Ошонун биз баягы ар жылы пандемияда 3 жылдан бери өтпөй калды, бирок ага чейин 2 жыл 3 жыл подряд эмеде өткөрдүк, жанагы Алтын кум фестивали деп. Планымда саясатка аралашуу такыр жок. Балким бир 10 жылдан кийин бир белгилүү тажрыйбага жеткенден кийин балким аралашып калышым мүмкүн, бирок азыр эч кандай бир планымда бир саясатка аралашуу жок. Мен ошо коомдук уюмдашуу менен коомдун аң сезимин өзгөртүү менен мамлекеттин дагы тез өнүгүп кетишине ишенем да. Анткени баягы бийликке келип мамлекеттик бийликтин аркасы менен өлкөнү өнүктүрүү башка бир нерсе, бирок коомдук аң сезимди өнүктүрүү, ошону менен элдин аң сезимин чыңдоо, ошол такыр башка нерсе. Ага ошо коомдук аң сезим өсүшү керек. 1992 жылы келген 19 жаштагы студент чөнтөгүндө $5 акчасы менен жашоодогу ордун табыш үчүн гезит, килем сатып, туристтик гид дагы болуп иштеп, Түркиянын мыйзамдарындагы карама-каршылыктарды жеңип чыгып, бирде чалынып, бирде жыгылып, бирде ыйлап, бирде күлүп, тынымсыз аракеттин үстүндө. Кыргызстандан 19 жашымда келдим. Анан биякта мен өзүм 10 баланын 6-чысымын. Ата-энебиз, мамам, апам эрте өтүп кеткен, андан кийин атам өтүп кетти, шылып баягы мындай биякта болуп калган үчүн баягы кояй деген киши жок, анан өзүбүз болуп калдык. Анан баягы бизнес куруу керек болуп, ошо 2000-жылдары өзүбүзчө бизнес курсак болот деп ошо башка фирмада иштеп жүргөн убакта ошо биринчи ошо Кыргызстандагы фирманы курдум эле да. А так негизги эң биринчи жеке курган фирмам 96-жылы курдум эле. Нурай деген туристтик компания курдум эле Кыргызстандачы. Бирок ал иштей албай калып, бир 6 айдан жаап койгонбуз да. Анан ошо 2000-жылы ошо 99-дун аягында 2000 баш ошо Дамла Трансты курдук. Андан кийин ошо 2006-2007-ден баштап, 2006-дан баштап өзүмдүн жанагы Булак компаниясынын башында болуп калдым. Ошондон баштап анан фирмалар курула баштады биринин аркасынан биричи. Анан баягы 2010-дон баштап баягы коомдук уюмга, коомдук эмеге кыймылга дейин, коомдук эмелерге көбүрөөк тартылгандан баштап анан өзүмдүн баягы жашоодогу ордумду тапканга аракет кылдым. Анан ошо жашоодогу ордумду таптым десем болот да. Чын айтсам, аябай эле кыйын убактар болгон. Мен ошону эсимде да, мен классташымдын шымын карыз сурап алып, шаарга барып анан баягы экзаменге киргидик эле да. Анан раматтылык апам өзүнүн туугандарынан карыз сурап атып, ошол убакта бир 15 000 рубль билетимдин акчасын алып берип, анан ошону жөнөттү эле да. Ал болбосо балким такыр келе алмак эмесмин дегендей да. Анан эми ошо сүтүн актаганга аракет кылып жүрөбүз колдон келишинче. Мен өзүм баягы чет өлкөдө мигрант болуп жүргөнүм жетиштүү да. Мен өзүмдүн көргөндөрүм чет өлкөдө мен башкаларга, жакындарыма ушул нерсени көрбөсүн дейм да. Анткени баягы канчалык мындай жана кыйын болсоң да, жана лакап бар го, баягы бөтөн элде султан болгучу өз элиңде ултан бол дейт. Ошол чын да. Анткени баягы мындай чет өлкөдө жашош, биякта мындай мусапырчылыкта жүрүш, мындай
такыр башкача нерсе да. Мындай кыйын нерсе. 28 жыл мурун студент кезинде турмушка чыккан Гүлмира Сарыгулова жолдошунун ар бир кыйынчылыгы менен кошо чыргалында дагы жанында. Ийгиликтүү эркектин аркасында аял турат деген сөздүн маңызын биргеликте чечмелегенге аракет кылдык. Баары эле айтып калышат да, ар бир башарылуу эркектин аркасында бир аял бар деп. Бирок мен Айбектин өзүнүн эмгекчилигине ишенемин. Школда башкача болчубуз да, анан жакшылыгын ошондо үйлөнгөндө таанып баштадык бири-бирибизди. Айбектин бирөөгө жакшылык кылса, ошо айтчу эле, мен жакшылыгымды мындай, мен жакшылык кылдым эле, мага мындай кылбай койду деп айтышат го. Айбек андайды эме кылбайт да, жакшылык кылат. Жакшылык кыл, түрктөрдүн сөзү бар деп өзү эмесине койгон да, акылына койгон. Жакшылык кыл, деңизге ат деп, ушундай эмеси бар да. То есть эмнеге, эмне үчүн деп мындай суроолорду кылбай, мейли өзү билген эмеси бар болуш керек деп көп жерде тоскоолдук кылган жокмун. Ошон үчүн көп ийгиликтерге жеттүү болуш керек. Ушу Турцияда жакшы бир нерсе бар да. Ар бир райондо ошо көчмө базар болот. Жуманын ар кайсы күнүндө ар кайсы жакка көчүп турат да. Ушу биздин бул Эни чиптик айылында 6-чы күндөрү базар болот. Жергиликтүү мэрия атайын жер бөлүп берет. Анан биз ошо дайыма ошо базарга келип, базардын оокат алабыз. Мүмкүн болушунча. Анткени биякта эмеге салыштырмалуу, маркеттерге салыштырмалуу айла мындай, аябай мындай арзан болот да. Ушундай нерсени мисалы үчүн Кыргызстанга кылса жакшы болот да, анткени баягы көчмө базар деп коет. Биринчи күнү бир жерде болот, бир райондо, экинчи күнү башка райондо, үчүнчү күнү башка райондо болуп турат да. Мына бу эме куурган эме аппарат. Семичке анан жер жаңгак курат да ушунда. Турциянын месте жаңгагы свежий эме, дагы эме кабыгынан жаңы айрылган. Бадыраңды мына жанакы туздалган бадыраң сезону азыр мына ушундан сатышат. Анан ар ким өзүнө үйүнө алып барып жасап алат да. Ашкабактын түрү муну да туздаганга жасашат. Жашыл, мындан да туздалат, мына туздаганга. Мындан жашыл помидор ушунда туздашат. Туздаганга мунун баары тең. Дыйкандар өз чыгаргандардын өз өндүрүшүн түздөн түз саталсын деген шартта атайын ушундай базарлар уюштурулат. Камыр туруш менен жасалган нандарда буларчы ошон үчүн баягы базарда сатышат. Ар ким өзүнө жасап, колуна жасаган. Биздин дайым ушул жактан алабыз. Булар өзү тукуму татар. Evet, aynen öyle. Türkiye'deki Tatar tuğanlarımız. Arzan kiyimgeçe aylıklarga aябай arzan kiyimgeçe satılат бул жактарда. Стамбулда да ушундай бир Yeşil yurtта бир кийимге жасаткан базар бар, 3-чү күндөрү иштейт. Аякта жалаң брендтер сатылат. Телеканалы Түркиянын Текирдак Мармара эрелеси Түркменли айылына келдик. Биз бүгүн биздин мекендешибиз Айбек Сарыгулов мырзанын фермасындабыз. Бул фермада 200 гектар аянтты ээлеген, 200дөн ашык кою бар, 200дөн ашык уyu бар жана башка көп кызыктуу нерселерди көрө аласыздар. Биз менен чогуу болуп, бизден алыстабаңыздар. Бул казанды Кыргызстандан алып келгенбиз. Мындай тоголок эме казан, тай казан. Бул ошокту былтыр салдым. Өзүм бир аз мындай аракет кылып салдым. Кантип салдың десет, тиги YouTube деген тайкемден айтып берген, ошондон салдым дейм да. Бул жерде дагы мындай баягы кыргыз болгондон кийин этке эме болот экенсиң да, аябайчы. Бул жерде эмебиз бар. Ташкордо. Бул печканы быйыл салдым.
итальянский пицца жасаған печка. Бұл атайын огнеупорный кирпичпенен салынған. 450 градусқа чейін ысытылады мындайчы. Анан 1 сутка 200 градусқа чейін тұра береді, 1 суткаға чейінчі. Бұяқта пицца жасап мындай ба. Кадым келеді, нан жасасаң болады, барын қылсаң болады тұрған еме да. Көңкі нан жапқандай. Бұл территория эме кыргыздардын территориясы дейбиз да, мындай. Эс алуу зонасы. Эс алуу зонасы тагыраагы кыргыздардын байма-бай чогулуп, тамашалап тойлор өтүүчү берекелүү ферма деп дагы аташат. Жентек той, кыз узаттуу жана жакшылыктардын чордону мекендештердин уясы. Мындай той пойлорду шактуу өткөрөбүз. Общий территориянын бир 40 сотый жерин ушул жерде кармайт. Ушул жакта мындай очок гана печка, буякта тамак жасалат дегендей. Булар павлиндер. Ургачысы бу эркеги жакшыракта, куйругу чыга элек жакшыраак. Жагы чыгып келет куйругу. Бул павлин ошо 5 жумуртка тууган, 3-өөнү чыгарды. Бул болсо эме беркилер цицарка деп коет экен биздики боюнча. Африканский тоок дешет экен. Түрктөр токат тоогу дейт. Биздин өзүбүздүн баягы эмеден инкубатордон чыгарган тоокторубуз. Каз 1-2 каз аралашып кеткен экен, чогуу ошо менен чыккан. Бул жерге азыр коён балгалы деп атабыз тетигинде мында. Чоң коёндор, великан деген порода. 10 килога чейин чыгат экен, ушуну коёнду көбөйтөлү деп ойлоп атабыз. Буякта мурун бөдөнө кармаганбыз, 300дөй бөдөнө бар эле. Бул ошо жөжөлөрүбүз өзүбүздүкү. Бул жерде айта турган нерсе, мына азыр быйыл баштадык, бул эме койдук. Солнечный батарейка койдук. Азыр жагын подключениясы болот. 36 киловаттка 36 лист коюлду. Ар бири 1 киловатт экен, крышага 36 киловаттык күн энергиясын үчүн атайын эме кылдык. Бул жакта ошону электр кымбат болгон үчүн күн энергиясынан жок дегенде пайдаланылды деген ниетте. Жыл мурун бир көп бир 800дөй тоок алып алып баары кырылып калган да. Анда биз билбейт экенбиз да, акаса тоокту баягы жылуураак кармаш керек экен да. Биз мындай бул жүндүү деп анан баягы жайдын күнү алганбыз. Анан жакшы жылуулабай койсок, бир мындай эме түшкүрүп баштаса эле, ошондо тиги эмеде интернет жүргөндө бирөө ооруса баары өлүп калат деп. Шембей эле канча жолу тиги дарыладык, укол сайдырдык, болбой эле мен ошо 800 тоок баары кырылып калып, бир 50дөй эле тоок калып калган да. Булар силос, кукурузадан жасалган силостор, ушундай 1 тонналык кылып даяр кылып алып келип коюшат. Мындай талаадан эле жасат да. Булар болсо сенаж. Райграсс деген чөптөн жасалган сенажда. Бул жерде 2 түр уй бар. Анан аралашмасы бар да. Мына булар симентал деген порода. Сүт эт багытындагы уйлар. Бул мына ак кара болгон Голштайн, Галаштайнский деп биздикилер айтып жүрөт, ошол породаныкы. Бул мына бу акбаш деп коет муну. Бул ошо эме менен Голштайн менен сименталдын ортосундагы аралашмадан чыкканы. Боулуй болсо эменен тиги Бурашвицкий деп биз айтып жүрөт, Алатауский порода менен бул сименталдын эме аралашмасынан чыккан уйлар да. Бул жерде бизде ошо симентал бар, Холстайн бар, анан ошо жанакы биздин Алатауский деген Монтофон деген порода бар. Мына бул жерде Монтофон уй мына. Бу биздин жана Монтофон деген уй эме бизде Алатауский порода дейбиз го, ошондой уйлардын эме түрү. Азыр биз жерде канча баш тодомал кармап атасыз? Бул жерде баш аягы бир азыр бир 200дөйгө чыгып калды, торпоктор менен чогуучу. Бирок бир азыр бир 60тай боо бөлүмү саан уйлар, 60тай саан уй бар. Анан бул жагында субайлар, кунажындар, анан эмелер бар. Тиги бооз болгондор өзүнчө. Саан уйлар бул бетинде багылат. 6 айдан кийинкилер ушулар. Анан бир 9 айга жетип калганда бияка бөлүнөт. Булар да букачар. Анан кыргыздарга мындай союп сатабыз деген букалар ушулардан да. Өзүбүздүн малдын ичинен эле эркектерин бөлүп өзүбүз багабыз, чоңойтуп, анан баягы бир бөлүмүн ошо кыргыздар алат, бир бөлүмүн ошо жанагы эмеге касаптарга беребиз да. Цыганский ат бияктан эле просто өзү келип калган айгыр. Бул жана быйыл эмеге чейин барып келди. Тиги көчмөндөр оюнунда барып келди эмеге. Кыргыздардын командасына эме көчмөн министрин моунан аркы 2 атты.
Биякта чабандар минсин деп мындай багып жүргөн аттар да. Байлоодо турган букачарлар мына болар. Мына булар мындай аябай эме породасы чоң болгон үчүн мына болар азыр 1 жаш 8 ай, 1 жаш 6 ай болгон букалар торпок 10 күн болгондон кийин атайын эме келет, ветеринар, райондуу ветеринарлар келип кулагына эме салып кетет. Бирке салып кетет. Анан ошондон кийин 10 күндөн кийин анан ар бир торпокко жанакы акча берет. Сүйүнчү деп койгондойчу. Ар бир торпокко сүйүнчүсүнө каражат бөлүнүп, колдонулган техникалардын бардыгы Түркияда өндүрүлүп, фермерлерге жеңилдетүүлөр менен берилет. Бул жердеги эң негизги техникалардан бири ошо мына бобкат деп коебуз. Эме трактор ушундай. Мунусу менен бок тазалайт, тигинси менен тиги сузуп тиги чөптөрдү эметет. Чөптөр жакап берет экен. Аябай керектүү нерсе экен да. Бул трактор жаңы алынды. Турцияда чыккан трактор, астына эме тактырдык атайын баягы. Копсу андай баарын өзүнө тактырдык да. Биринчи малды көбөйтүп баштаган убактарда тырмактарынан оору көп болду да. Анан бир жолу келип ошо тырмакчы бар атайын биякта. Чакырасын келип тырмагын тазалап, мүйүзүн кесип, акча алып кетет да. Анан ага келип, биздин уйлар эмнеге мындай көп болуп атат? Эмне бул оору, жугуштуу оору, тырмак оорусу десем, жок, сенин жемиң күчтүү болуп атат. Ошондон жарып чыгат дейт. Деп анан кайрадан келип, жеңилдеткиле жемин деп атып анан. Ашыкча салмак кошпойт, бирок сүттү көп берет. Уйлардан кан алынып, бруцеллез, шарп жана башка оорулар жок деген сертификат берилип, анан кийин гана сүт сатыкка чыгат. 7,5 лир бизче 37 сом 50 тыйындан баасы белгиленген. Күнүнө 1 тоннадан ашык сүт берген биздин мекендешибиз Айбек мырзанын бул фермасында Кыргызстандан келген Бегимай дагы иштейт. Бегимай, менин атыман туугандарыма чоң салам, барыңарды сагындым. Аман эсен Кудайым берсе көрүшөбүз. Кийинки жолугушканча саламатта тургула. Уйдун бүт нерсесин колдонуш керек экен да. Кыгындагы мындай жакшылап чиритип сатсаң, бул да акча экен. Среднем барын мындай үйрөнө турган нерсе көп экен да. Бу кыкты эгер топурак аралаштырып сатсаң, азыр мисалы үчүн 20 лирадан сатылып атат 10 килограммычы. 5 килограмм ошонун 45 килограмм топурак. Ошондо кыгыңдын килограммы 5 лира болуп калып атат. Биз сүттүн килограммын 7,5 лирадан берип атабыз. Ошон үчүн баягы уйдун кыгындагы, сүтүн дагы сата турганда иш кылсаң, ошондо анан өзүң көбүрөөк актайт экен да. Уй туугандан кийин торпогун такыр эмизбейт экен да. Торпогун эмизсе 4 айдан байып калат экен. Торпогун эмизбей койсоң 6 айга чейин, 8 айга чейин саасаң болот экен да. Тигин жаңы тууган уй бар экен, тигин эметип аткандар. Алда жаңы туудубу? Боосу жаңы туй тургандар. Биринчиден бул асыл тукум уйлар деген өзү мындай басып жесе тойбойт экен да. Ошон үчүн буларга дайым астына жем туруш керек экен. Бул жакта торпок кана. Мен жаңы туулган торпок буягында го дейм. Мына болот экен. Кече туулуп тур. Мурдай күн экен, 13 дейт. Бул торпокторду 10 күндөн кийин келип бирке салып кетет да. Анан ошо 10-15 күн аралыгында булардын мүйүздөр чыга баштайт экен. Ошол убакта мүйүзүндай алып туруп анан ошону менен сүркөп койсо, карандаштан сүйкөп койсо, жана ошо өзүнүн дарысы болот. Ошону сүйкөп койсо анан токол болуп мүйүз чыкпай калат экен такыр. Ушундук нерсе. Биздин биякта салып аткан биздин бияктагы Надир байкебиз. Бул ылдык айылда өзү ушактын азыр кандай деп коебуз? Прораб болуп ушакты салдырып атат. Ушул жерлерди, биякты, монун үстүн ушуларды ушу киши салып атат. Бул жакта көбүнчө эме айдашат экен. Жанакы күн карам айдашат. Семичка айдашат көбүрөөкчү. Бул райондо ошо Текирдаг деп коет биякта. Текирдаг деген Стамбулдун кошуна областы да. Бул ошо областта көбүнчө ушундай кургак айдайт да. Бул эмелерди бул жагында турган силосторду болсо
Бул кукуруза атайын айдоо жери болуш керек. Муну атайын бул башка жактан келди да. Ушундай пресстелип даяр ушул боюнча келет. Пресстелип даяр боюнча келет. 1 тонналык даяр боюнча келет. Кыргызстанда ушундайга өтөлү деп биз азыр жанакы Кыргызстанда быйыл жазда Суу Самыр Агро деп бир акционерлик общество курдурдук балдары менен чогуу. Суу Самырдагы айдоо аянттарына ошо райграс чөбүн өстүрүп көрөлү деп азыр быйыл ошо бир 10 гектар жерге алып пробный айдап көрдүк. Үшүп кетпейт экен, чыгат экен. Болот экен да. Эми азыр ошо жазга чейин ошол тамыр салганын, ошол калабы калбай ошону карайбыз. Анан эмки жылдан баштап эгер жазында да кала турган болсо анда күзгү айдоо менен баштаса болчу экен да. Украинадан келген эме тегирмен. Бул жерде көбүнчө мына даяр жем берилет. Мындай гранула түрүндө даяр жемдер. Анан момундай түрдө бул эме Хлопья окшошту. Хлопья, кадимки эле хлопья. Вет техниктерчи. Ошол вет техниктер сүтүңөр азыраак болуп атат, ошо сүттү көбүрөөк чыгарыш үчүн ушул жемдерди колдонгула деп анан колдонуп атабыз да, бир 2-3 жума болуп калды. Бул арпа, атайын арпаны, мамлекет арпаны арзаныраак берет эмеге. Малыңа жараша, жылына мисалы үчүн заявлять этесиң, анан ошого жараша базар баасынан бир аз арзан кылып арпа берет да. Арпа, буудай, анан тиги кукурузаны эгер кааласаң, арзаныраак алсаң болот. Бул жак ферманын бакчасы. Бул жерде өзүбүз помидор, бадыраң, ар кандай тиги эмелерди, баклажан, кабачки дегендерди өзү өстүрүп алабыз. Ар жагында алма бакча бар. Алма бакчанын ичинде ошо азыр тоок багылып атат. Мен аялым ошо тоокторду деп коем, муну аялымдын тооктору деп. Анткени аялым алып келип ушунду курчатып анан ошол жака киргизип койду. Жана айттым го, тиги биякта Турцияда тооктун мындай өзү ээн басып жүргөн тооктун жумурткасы жанакы сеткага багылып, анан ошонун тууган жумурткасына караганда 2 эсе кымбатыраак сатылат да. Анан биз бияктан булардын жумурткаларын постоянно келип алып кетишет, жетпей калат жумурткаларчы. Жумуртка, сүт, эт пандемиядан кийин жаралган жаңы бир багыттын бир бөлүгүнө айланган. 2 жылдан бери фермада койлор, букалар союлуп, Стамбулдагы 70-80дей кыргыз үй бүлөлөргө соомго таратылып, салтка айланган. Касапка бериле турган баада кыйла арзан жана ишенимдүү дейт Каарман. Сүттү переработка кылганга ателье кылган тазындай кичинекей мини заводдор салабыз. Бул бөлүмү сүт багытында болот. Тияк жагында ушундай эле бөлүм бар, ошону тиги эт мини колбасный цех. Кыргыздар өзүнүн бай тарыхы, каада салты, үрп адаты менен башка өлкөлөрдөн айырмаланат. Түркияда жеке ишкердик менен алектенип, логистикада 150дөн ашык. Фермада 2 үй бүлөнү иш орундары менен камсыз кылып, андан сырткары ар бир Кыргызстандан барган кыйынчылыкка дуушар болгон инсанга кол сунуп, кайрымдуулук жана коомдук иштери менен эл оозуна алынган биз сыймыктанчу биздин мекендешибиз Айбек Сарыгулов мырзага алкыш. Чынын сизге чоң ыраазычылыкты билдиребиз, Айбек беке. Ушул биздин долбоордун өнөктөшү болуп, демөөрчүсү болуп, Стамбулга келип, ушундай съемка уюштуруп бергениңиз үчүн. Анан дайыма ийгилик сизди коштоп жүрсүн. Биздин долбоордун атынан кичинекей белектерди кабыл алып коюңуз. Дайым башыңыз аман болсун беке. Ден соолукта болуңуз. Рахмат. Үй бүлөңүзгө бакыт алай, Анан бул биздин мына кичинекей болсо деле белектер сатты бул. Авангард стиль компаниясынын атынан сиздерге белек. Анан бул болсо биздин мына Алатоо, ушу тоңдун шоколаддары. Рахмат, аябай жакшы. Ийгилик каалайбыз. Kıyalımda Türkiye.